Каралган экинчи беттеши старт алды. Талас жана Ош. Оң канатка өткөрдү, рикошет жана дарбазачаны кармап алды. Жок, кармаган жок. Эмне үчүн кармаган жок? Таң калыштуу. Жыйынтыгында мына азыр биз гол көрүп калышыбыз ыктымал, бирок Азамат болбой кала турган болсо, анда алар жарым финалда жолугуп калат. Азыр жакшы сокку, сейф жасап кетти дарбазачы, Оштун дарбазачы. Минуталарын өткөрүп атабыз. Дагы бир ирет пас жана гол! Офсайдпы? Жок, гол эмес, гол эмес, урматтуу күйөрмандар. Бул турнирдин азыр мына эми гол! Ооба, бул ирет гол жаралды. Дарбазачыдан кайткан топту оң канат ачык, дал ошол жака пас берилген эле жана сокку, сейф! Дарбазачы ушул жерден оюнчулары абалды курчутуп келе жатат. Мына ушул жерде гол, бирок офсайд. Тийбеш керек болчу бул Абдулбари, бирок иш жүзүндө Ошто дагы, албетте, мүмкүнчүлүк бар. Сол тараптан кирип барды, дагы тепкен тобу түз эле. Ооба, мына финалдык кычкырык жаңырды, урматтуу күйөрмандар. Ошентип жалгыз Абдул.